Пандемия мені қандай өзгөртті? Азаттықтың подкаст сынағы. Саламатсыздар, урматтуу кыргыз элим. Аты жөнүм Айтбаева Чынара, 21 жаштамын. Пандемия мені қандай өзгөртті? Дүйнөнү бир заматта дүрбөткөн бул оору көпчүлүктүн заарын алып, ыйлатып, жүдөтүп алсыратты десем жаңылышпайм. Өлбө жаным өлбө деп бир нукка түшө албай келе жаткан өлкөлөрдүн тамырынан кармап, алардын бири менин Кыргызстаным. Эх, кандай гана өкүнүчтүү. Абал барган сайын оорулуп, өйдөдө чоңдорубуз алдыга кол сунуп тартып кете турганын ордуна айтып отурсаң сөз көп. Чет жакта жүрүп, пандемия башталар менен эле тилегеним Кыргызстаныма жетпей эле койсо экен деп тынчтанып интернет аймактарын аңтарам. Бирок жетип барарын жүрөк сезди. Кайра эле нааразычылыгым бийлик башындагыларына кетет. Эмнеге? Тырнактай кыз болуп алып менин жүрөгүм сезет, а бийлик башындагыларчы алдын ала иш жүргүзүп медицинабызга кам көрсө болбойт беле? Макул, бийлик башындагылар андай экен. Анча мынчаларыбыз жүрүштү, бул саясат, жөн гана оюн деп. Анда эмне Трамп бекеринен Кытайга дүйнөлүк сотко берери дагы бул оюнбу? Вирус жок деп тартипке баш ийбей пандемиянын көбөйүшүнө салым кошкондор албетте өзүбүз. Оор кырдаалда бир вируске кол сунуп, бир жакадан баш бир жеңден кол чыгаргандын ордуна өзүбүзгө өзүбүз душман болдук. Продукция тамак ашты кымбаттатып, сапасы бар продукцияны ашыгы менен алып жийип жаттык. Дары дармектин баалары эки эсе жогорулатылды. Азыр өзүм ата энеме камкор жардам колдоо көргөзгөндүн ордуна чет жакта өз убайымды тартып иштеп жүрөм. Эгерде өзүбүздүн жерибизде жаркын келечек болсо, ушунча эл темселеп чет жакта жүрөт беле? Биздин келечегибизди мамлекет башындагылар алып койгон. Азыр мага окшогон мигранттардын саны аябай көп. Дүйнөнүн бардык буун бурчунан кандай жумуш болобу, кара жумуш болобу, кыргыз жараны тапса болот. Алгачкы мен Сахалинге келгенимде бир кыргызды көрүп, өз тууганымды көргөндө аябай сүйүндүм. Анан ар бир кадам сайын кыргыздардын саны көбөйүп жатты. Сүйүнүчүм кайгыга айланды. Кыргыздын кыйын азамат уул кыздары башка элге кызмат кылып, башка мамлекеттин жараны болуп кала бериши зээнди кейитти. Өзүмдү патриоттордун катарына кошконум менен өз келечегимди ойлонгоно келгенде, ыңгайлуулугум үчүн мен дагы россиянын жараны болуп калууну көздөп кетем. Себеп келечегиңди көрө аласың. Бир эле мисал келтирейинчи, пандемия убагында мамлекет жарандарын колдоо көргөзүп, камсыздап жатканын көрүп, биздин кыргыздан булардан эмнеси кем деп ичиң ачат. Оор абалда аба каттамдары чек аралары жабылып калгандыктан көп кыргыз жарандары мекенине кайта албай орто жолдо калгандар да болду. Дагы да күтүп жүрөбүз. Пандемия мени чыдамдуулукка, сабырдуулукка, тазалыкка, эртеңки күнүмдү ойлонуп жүрүүгө үйрөттү. Пандемия мени кандай өзгөрттү? Азаттыктын подкаст сынагы.